Эмес, собрание. Өзүңөр эле көтөрүп алыпсыңар да жол кирет. Собрание кылдык эле. Барыңар эле жолуп кайта башкача сүйлөп атасыңар. Собрание болгон эмес. Жок, биз уккан да эмеспиз. Түшүп, Осуп байке, түшүп, мына жооп берип коюңузчу элдерге. Эгер уруксат эмелер, уруксат кагаздарды силерге 2012-жылы боюнча жаңыланган. Бригадирди. Ким, Марат байкеби же ким, же Тауыл байке, ким? Марат байке. Марат байке, э. Анда кандай алып жүрүп эле болду, анда болду. Жагандалар эмес. Ой, ошо 20 сом боюнча эле калктын эмне көтөрүп алып. Кичине эмес. Барбай чоң. Карапайым калктын чөнтөгүн кичине ойлоп коюңуздар деген максатта айтып атсам. 20 сом нормальный болчу. Анан грубый дешип атат, грубый дешет, сөгө турат. Аны чоңдор кесин, анда өздөрүнчө анда. Эсине айта койбойм. Демек, бул жерде эч кандай гос департаментине көтөрүлгөн эмес. Чоңдор ким, ошо? Собранияны кайсы жерде өткөрүш? Ошону айтып койсоңуздар, булар болгон деп атат да. Эмеспиз да. Бир аз. Алмаз байке, собрание качан болду эле? Эл менен чогуу. Тип эмесин, пресс-карттарын карасаң, Ичинде жанагы кагаздар ушул. Ичинде.